Президент бирдиктүү эл күчтүү өлкө жалпы улуттук форумда жолдогон кайрылуусунда ынтымакка доо кетиргендер тууралуу белгилеген. Тагыраагы, эгерде кайсы бир мамлекеттик кызматкер же кимдир бир өзүнүн даражасына ээлеген кызматына карабай, элдин ынтымагына доо кетирсе, ар улуттун ортосунда достук бузса, мамлекеттин алдында мыйзам чегинде катуу жоопко тартылат деп айтылат. Садыр Жапаров эч кимге Кыргызстан элинин ынтымагына доо кетирүүгө жол бербей тургандыгын кошумчалаган. Ошондой эле кайрылууда мындай деп айтылат. Мамлекетибиздин улуттук биримдигине жана бүтүндүгүнө доо кетирген ар кандай билдирүүлөргө бүгүн укук коргоо органдарынын канчалык катуу жана дароо реакция кылып жатканына баардыгыңар күбөсүңөр деген. Кайрылууну мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов окуп берди.